Кыргызстанда укук коргоо органдарында иштеген 12 кызматкерден коронавирус табылды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурбулут Үсөнбаев брифинг учурунда айтты. Эске салсак, өлкөдө бир суткада 22 кишиден коронавирус чыккан. Акыркы маалыматтар боюнча 12 милиция кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бардыгы ооруканада дарыланып жатышат. Алардын бири азыркы учурда реанимацияда. Иликтөөнүн жыйынтыгында бардыгы коронавирус жуктурган адамдар менен байланышта болгону такталды, деди Үсөнбаев. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 612ге жетсе, анын ичинен 254-ü айыгышты. Коронавирус жуктуруп алгандардын ичинен 157-си медиктер. Илдет 7 адамдын өмүрүн алган. Бишкек, Ош, Жалал Абад, Нарын шаарлары жана Кара Суу, Ноокат, Сузак, Ат Башы райондоруна өзгөчө абал жарыяланып, кечки саат 21:00дөн 6:00га чейин коменданттык саат киргизилген. Жалал Абадтын Кочкор Ата шаардык ооруканасынын хирургия жана терапия бөлүмдөрү 20 апрелден тарта карантинге жабылды. Бул тууралуу облустук штабтын башчысынын орун басары Урмат Боржуев Азаттыкка билдирди. Маалыматка ылайык, коронавирус аныкталган адам менен байланышта болгон аталган оорукананын 14 кызматкери жана 4 бейтап обсервацияга алынды. Анткени үй карантинде жаткан Майлуу Суу шаарынын тургуну 19 апрелде Кочкор Ата шаарындагы ооруканада жаткан эжесин көрүү үчүн келип кеткен. 20 апрелде анын экинчи жолу тапшырган анализинде COVID-19 илдети аныкталган. Буга байланыштуу жакын байланыш болгон бардык адамдар обсервацияга алынып, калгандары изделип жатат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Беларусь үчүн атайын сунуштама иштеп чыгып 21 апрелде жарыялады. Мунун алдында уюмдун эксперттери өлкө бийлиги коронавируска каршы кандайча күрөшүп жатканын иликтеп, Минск менен Витебск шаарларындагы ооруканаларды кыдырышкан эле. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму өлкө бийлигин бардык коомдук иш-чараларды жылдыра турууну, балдарды аралыктан окутууну, коронавирус табылгандар менен контактта болгон адамдарды карантинге алууну, маалыматтык саясатты айкын жүргүзүүнү, калктын аярылуу катмарына көмөк көрсөтүүнү сунуш кылды. Буга чейин Беларустун президенти Александр Лукашенко алар бизди жакшы көрбөйт деп дароо өз пикирин билдирди. Бул дайыма саясатчысы көп болгон эл аралык уюм. Бул коронавирус саясатка айланды, деди Лукашенко. Бийлиги коронавируска анчейин маани бербей, өлкөдө коомдук турмуш чектелген эмес. Акыркы расмий маалымат боюнча, Беларуста COVID-19 инфекциясын жуктургандар 6300ді чамалады. Алардын 51-и көз жумду. Айыгып чыккандар 514 киши. Бишкекте милицияга баш ийбеген үчүн тергөө абагына камалган 23 жаштагы кыз үй камагына чыгарылды. Бул тууралуу Борбор калаанын комендатурасынын маалымат кызматы билдирди. Мындай чечим кечээ 21 апрелде Октябрь райондук соту тарабынан кабыл алынган. Белгилей кетсек, милиционерлер 11 апрель күнү саат 17:30да Орто Сай базарынын аймагындагы Юнусалиев менен Сүйөркулов көчөлөрүнүн кесилешинен медициналык беткап кийбей кетип бараткан кызга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн токтотушкан. Бирок кыз баш ийбей, сөгүнүп сагынып жооп кайтарган. Ошондой эле милиция кызматкерлерине каршылык көрсөтүп, күч колдонгон. Факты Кылмыш жаза кодексинин 266-беренеси боюнча каттоого алынган. Алгач кызды Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизишкен. Кийин Октябрь райондук сотунун чечими менен номер 1 тергөө абагына 15 суткага камалган. Акыры келмей болушту. Новосибирскийдеги кыргызстандыктарга учак табылды. Дээрлик бир айдан бери мекенине жете албай жаткан кыргызстандыктар бүгүн 22 апрелде Бишкекке алып келинет. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда, буга чейин Россия өзүнүн жарандарын Кыргызстандан алып кетүүнү ниеттенип жаткан. Бул боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөн. Натыйжада атайын учак Бишкекке жөнөтүлүп, Кыргызстандын жарандарын ала келмей болду. Кайра кетип жатканда россиялыктарды салып кетет деп айтылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин Новосибирск Бишкек каттамы боюнча билеттерди сатып алган жарандар мекенине келе албай калышкан. Себеби коронавирус пандемиясына байланыштуу Россия сырткы аба каттамды токтоткон. Мекенине жете албай калгандарды диаспоралык уюмдар тамак аш жана убактылуу жатак жайлары менен камсыздап турушту, дешти ТИМден. Белгилей кетсек, азыркы тапта чет жакта 4000ден ашуун кыргызстандык ар кандай себептер менен мекенине кайтууга аргасыз болуп турганы маалым.
Элмирбек Иманалиевди акыркы сапарга узатуу зыйнаты. Таалай Керималиев. Элмирбек 15 күнгө жеткидей акчасы жок, 5 килограмм un келсе энесин көргөндөй сүйүнгөн элдин көз жашынан өлдү. Бүгүн 22 апрелде белгилүү акын Элмирбек Иманалиевди акыркы сапарга узатуу зыйнаты болуп жатат. Аталган зыйнатка маданият өкүлдөрү, маркумдун жакындары келип катышты. Зыйнатта сөз алган Элмирбек Иманалиевдин жакын досу акындын өмүрү элдин тагдыры менен туташ болгонун, ал элдин ар бир маселесин жүрөгүнөн өткөргөнүн айтты. Көпчүлүктө Элмирбек Иманалиев эмнеден каза болду деген суроо жаралып жатат. Элмирбек 30 жылдан бери эл тартып келе жаткан кайгыдан өлдү. Элмирбек бийлик мансап үчүн өлгөн жок, ал ошол бийлик мансап үчүн бирин-бири сатып, элин жерин сатып жүргөндөрдүн азабынан өлдү. Ал 15 күнгө жеткидей акчасы жок, 5 килограмм un келсе энесин көргөндөй сүйүнгөн элдин көз жашынан өлдү. Досум кыргыздын бактысына бир жаралган инсан болчу. Биз анын өзүн көрүп, ырыларын уккандыктан аны токтогулдан да артык көрчүбүз. Ал биздин жүрөгүбүздө улук бойдон калат, деп ыйлады Керималиев. Кыргызстанда 22 апрелге карата коронавирус жуктурган 38 бейтап айыгып чыкты. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык айыккандардын 5-өө Бишкекте, 25-и Ош областында, 1-өө Ош шаарында, Нарын областында 2-өө, Баткен областында 3-өө, өлкө боюнча жалпысынан 254 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылганы айтылды. Өлкө боюнча коронавирус аныкталгандардын саны 612ге жетти. Анын ичинде 15 жашка чейинкилер арасында вирусту жуктургандар 60тан ашканын Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Коронавирус аныкталган жарандардын арасында 15 жашка чейинкилердин саны 62ге өстү. Анын ичинен 4-өө 1 жашка чейинки наристелер, деди ал. Кыргызстанда коронавируска өз алдынча текшерилүү мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 22 апрелде онлайн брифингде Бишкекте Банецкий лабораториясына кайрылса болорун билдирди. Азаттык лаборатория менен байланышып анализ тапшыруу шарттарын билди. Кызматкерлердин айтымында азырынча бул багытта бир лаборатория иштей баштады. Анализдин баасы 2000 сомдун тегерегинде. Жыйынтыгы бир күндөн кийин чыгат. 22 апрелге карата илдет жуккандардын жалпы саны Кыргызстанда 612 кишиге жетти, алардын 7-өө каза таап, 254 бейтап айыгып чыкты. Буга чейин коронавирусту аныктоо мамлекеттик атайын лабораторияларда гана жүргүзүлүп жаткан. Барселона футболдук клубу коронавируска каршы күрөшүү үчүн стадиондун атын сатат. Испаниянын Барселона футболдук клубу атактуу Камп Ноу стадионунун аталышына болгон укукту коронавируска каршы күрөшүү үчүн сатат. Бул тууралуу дүйнөлүк басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Барселона командасы тарыхта биринчи жолу стадиондун атына болгон укукту сатат. Клуб өз үй оюндарын өткөрүп жаткан стадиондун аталышын сатуудан түшкөн каражатты вируска каршы күрөшүү үчүн жумшоого пландаштырууда. Сатып алам деген демөөрчүлөр менен 1 жылдык келишимге кол коюлат. Белгилей кетсек, Камп Ноу стадиону 1957 жылы курулган. Стадионго 99354 адам батат. Бул стадиондо Европа жана дүйнө чемпиондугунун оюндары, көптөгөн мыкты оюндар жана беделдүү болгон Чемпиондор лигасынын финалы өткөн. Улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата ардагерлерге жөлөк пул бериле баштады. Улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгынын урматына быйыл Кыргызстанда согуштун катышуучуларына, майыптарына жана Ленинград блокадачылары менен концлагер туткундарына 75 000 сомдон бир жолку акчалай жөлөк пул берилет. Бул тууралуу 22 апрелде Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги кабарлады. 15 000 сомдон оруктун ардагерлерине, эмгек армиячыларына жана согушта курман болгондордун үй бүлөлөрүнө берилет. Министрликтин маалыматына караганда акча төлөнө баштады. Бул үчүн мамлекеттен 44 миллион 128 000 сом бөлүндү. Мындан тышкары Кыргызстанда согуш ардагерлеринин категориясына жараша ай сайын жеңилдиктердин ордуна акчалай компенсация түрүндө 10 000, 7 000, 2 000, 1 000 сомдон төлөнүп турат. 2020 жылдын 22 апрелине карата маалыматка ылайык, Кыргызстанда 234 ардагер калды. Алардын 59-у согуштун майыбы болсо, 143-ü катышуучу, 15-и бала кезинде концлагерде,
жана башка мажбурлап кармоо жайында туткун болгондор. 17-си Ленинград курчоодо калганда ошол жакта иштегендер. 1 жыл мурда ардагерлердин жалпы саны 356 адам болчу. 1941-1945 жылдардагы улуу ата мекендик согушка жалпысынан 365 миң кыргызстандык катышып, алардын 114 миңден ашыгы кайтпай калган. Кытайда коронавируска каршы вакцина маймылдарга болгон сыноодон ийгиликтүү өттү. Кытай окумуштуулары коронавируска каршы иштелип жаткан вакцина маймылдарга болгон сыноодон ийгиликтүү өткөнүн жарыялашты. Бул тууралуу чет элдик маалымат каражаттары жазышууда. Маалыматка ылайык, вакцина маймылдардын организмин антителалардан иштеп чыкканга мажбур кылган. Аталган антителалар коронавирустун 10 түрүнө туруштук бере алат. Бул вакцинанын чоң жана кичине көлөмү маймылдарды кичине же толугу менен коронавирус инфекциясын жуктуруп алуудан коргогон деп жазылат маалыматта. Эми белгилүү убакыттан кийин аталган вакцина өз ыктыяры менен сыноого катышкысы келген адамдарга сайыла баштайт. Окумуштуулар алар иштеп чыккан вакцина адамдын организмине да жакшы таасир этип, эпидемияны токтотууга жардам берет деп ишенишет.